ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Калканбай Ашымбаев, кыргыз эл жазуучусу. 1932 жылы Ысык Көл областынын Аксуу районуна караштуу Кайырмарык айылында туулган. 1950-52 жылдары Пржевальский шаарындагы мугалимдер институтунун физика-математика факультетин бүтүргөн. 1959 жылдан Лениндин жаш газетасынын адабий кызматкери, Мугалимдер газетасынын бөлүм башчысы, Кыргызстан маданияты газетасынын улуу кабарчысы, Ден соолук журналынын редактору, Чалкан журналынын фелетон бөлүмүнүн башчысы жана редактор болуп иштеген. 1960 жылдан СССР журналисттер союзунун, 1976 жылдан СССР жазуучулар союзунун мүчөсү. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, улуу ата мекендик согуштун ардагери. Сиз өзүңүз жөнүндө баяндан баштасак, өзүңүз жөнүндө, кесибиңиз жөнүндө, ата тегиңиз жөнүндө кененирээк баян куруп берсеңиз. Эми сөз баштаардан мурун карылык жолго салып, бир калктын салтына салып, агайын тууган менен, ала тоолук агайын тууган менен, ассалому алейкум агайын тууган, аман эсен турасыңарбы? Силер аман болсоңор, биз аманбыз. Биздин чарбабыз силердин жан дүйнөгө бир азык кандай турган касиетибиз болот. Ошол жөнүндө сөз бүгүн болгон атат. Андай болсо сөздү баштай берели. Эми мен жөнүндө сөз болсо, мен төрөлгөн жылым ошол 30-жылы казактар келип 31-жылы тоюнгандан кийин кетип баратканда коңур күздө төрөлгөн экенмин. Ошо сентябрдын орто ченинде ошондо төрөлгөндө чоң энем чебелектеп каркыраны көздөй кайтып бараткан казактардын алдын тосуп, ой айланайындар, жалгыз уулумдун неберели болдук жалгыз уулумдан, ошонун жерин тегин жеп кеткиле деп чакырып ошенткен экен. Казактар келип карап алыптыр, анын жентек жегенден кийин уулуңуздун ысымы коюлдубу дептир. Жок, коюла элек, асан чакырыла элек дептир. Андай болсо бизге уруксат бересиңерби, атын биз коюп кетели дептир. Анан макул коюңуз дептир. Анда казакта калкан деген сөз бар. Калкан деген сөз өзү бул кичинекей сүйүктүү деген сөз, сүймөнчүктүү деген сөз, жакшы көргөнүм деген сөз экен. Ошо уулуңуздун аты элге сүйкүмчүлүктүү болсун, анан кийин мунун атын Калканбай коёлу деп, анан ошо казактар маган атымды Калканбай коюп кетипти. Эми түү атабыздан бери ошо жалкы экен, бирден тукум бирден болуп келген экен. Касабай деген чоң атабыз болгон экен түү атабыз, андан дагы ал Ашымбай болуп, ал дагы жалгыз, Ашымбайдан Мамбетали, бул да жалгыз болуп, анан Мамбеталынын баласы мен болуп атпаймынбы? Анан ал убакта ошол чоң аталары
өзі балдарын, неверелерін өзілері бағып, тегілерге қолына бергіп тұрған бір уақ болған екен, мен чоңатам менің чоңанымның қолын өсіп қалды. Чоңатам чоңанымдағы сөзімер, чоңатам жығатшысыда қолынан барлығы көрі төгілген адам әлі анан кейін чоңанам болса, қошақты сөзімер, енем атам болса, өзімнің атам болса, деген манасшы болып, чөйкеден үйреніп, айлығызда соқпуылы қайды деген чоң манасшы бар әлі, мұндан үйреніп, чөйкеден екі кіші үйренген екен ертішіп жүріп саяқ байменен, мен навам. Октябрь шондан баштап анан өкөтеңлардың шәкірті болып қалыптыр. Мен ошондой үй бүлөдө төрөлүп калдым айланайындар. Анан кийин эми окууга бир киргенден, окууну бүткөндөн кийин, кайда орто мектеп бүткөндөн кийин мен ушу математика жагына илгирелим. Бир Мукулуй деген мугалимибиз бар эле, сен чоң математик болосуң. Ой, Пурунзеге баргын, ошо жактан өнүп өсөсүң дебейби. Анан кийин атам айтты, мен ушу Бишкекке барайын, Фрунзеге барайын, ал убакта Фрунзедечи, Фрунзеге барайын дагы ошо жактан окуп, илимпоз болоюн десем, ой, шартты көрбөй турасың, 50-чи жыл болсо мына. Жаңы ушунда эл, жаңы эле эрденип, согуш бүткөнүнө 5 эле жыл болду. Эми азыр кайырмарыктан картөшкөр кытсам, караколдон тоз баласың деп, мени караколго калтырып коюп, анан караколдогу 2 жылдык мугалимдер окуу жайын институтун бүтүп, анан математик болуп, мен математик болгондон кийин анан Кочкор тарапка мугалимдикке жиберип, Кочкор тарапта математик мугалим болуп, ошол жактан иштеп калды. Математик болсом да ушул жазуучулукка маган чыгартырган ошо жерде иштегенде, мектептерде, Кочкордун мектептеринде иштегенде бир топ мугалимдер ыры жазып, республикалык газеталарга макала жазып жүрүптүр. Анан кийин ошол жерден алардан анча-мынча таалим алып, мен да кызыгып, анан жалаң эле жаза баштадым. Жаза баштап анан Ленинчил жаш Ленинчи газет жылдарынан Алатоого жаза баштадым десем, ошолдон чыга баштады. Ленинчил жашка айрыкча көбүрөөк чыкты, ошол себептен анан 57 жылы атасы айыктырды, Толук кыз деген аңгемелерин чыгып калды жаш Ленинчиге. Ошондон баштап анан жанакы жазуучулуктун башталгон ушул болду. Анан газета журналдарда көбүрөөк иштешке 59 жылы анан кийин Ленинчи жаш чакырып келди. Ошондон баштап анан кийин газета журналда иштеп калды. Анан ошол мезгил менен азыркы учурду салыштырганда сиздин кандай бир ой пикирлериңиз бар? Бүгүнкү күндө массалык маалыматтар каражаттарындагы кеп сөз болуп жаткан чоң маселелер деле эч кандай жыйынтыксыз болуп калган учурлар бар. Бунун себеби эмнеде дейсиз? Эми сиз ошол доорду жашаган, бүгүнкү доорду жашап аткан адам катарында. Ал социалисттик коом эле. Бул эми капитализм кирип келди. Капитализм кирип келгенден кийин ал сын жагында жазгандардын астын филетонисттерди атып өлтүрүп койду. Мына бирок 15 республиканын ичинен биздин гана республика бардык жагынан завод фабрикасынан ажырап ушинтип мукулдурап калды. Анан кийин кашкайган чындыкты айтсаң дагы капарын алынбайт. Себеби капитализм. Гюгонун бир романда айтат. Кайсы бир доордо ошо Англияда император болгон экен. Газета журналдарды көбөйтүп жиберген экен. Мурункудан. Ошондой эле айтыптыр, ай, бул газета журналдарды көбөйтүп жибердиңер, эн оздор көбөйүп биздин улутубуздун каада салтын баарын жок кылат, көрүнгөнү көрүнгөндө айта берип, биздин мамлекет баарыке коомдук аң сезим жанынан, чындык жагынан баарынан төмөндөп кетет. Ушуну койсоңор болбойбу десе болбой коюптур. Ошондо
Ошондой окуя бизде да болду. Ошол биз убакта бизде газета деген көбөйүп кетип 280 газета чыгып атат. 280 түрлүү сын айтылат. Анын баарын текшерип отурбайт. Анын мамлекеттик эзиттер бар. Мамлекеттик эзитке чыкса дагы анча-мынча текшерилет, текшерилбесе жок. Мына ошондой болуп, жанакы бизде алсырап атканыбыз. Коомдук аң сезимдин, элдик аң сезимдин төмөндөп атканы. Биздин журт башына келгендерибиз дагы өзлөрү жүрүм-түрүм жагынан, салт санаа жагынан, акыйкаттык жагынан, тазалык жагынан, элди тарбиялоо жагынан өзүндө ички дүйнөсүндө жок болуп атат. А элди тарбиялай турган адамдар мурунку убактарда райкомдун секретарлары болобу, жооптуу кызматкерлер сөзсүз тарых факультетин бүткөндөр. Саясат жагынан жетилген педагогика, философия ошолорго сугарылган адамдар келчү. Себеби адамдар тарбиялоо керек. А тарбияга жанакындай номенклатуралык даярдык керек. Азыр даярдыгы жок, алып келип атат. Өзүн өзүнүн каалагандай жасап атат. А бирок эл карапайым эл көрүп турат акыйкат жок экен. Ой, баягы Советтер Союзундагы акыйкат кайда? Азыркы акыйкат таптакыр чөгүп кетпеди деп анын адамдар майдаланып калды. Баягыдай адамдар кызык болуп калат. Эми ошондо адамдардын майдаланганы ушул той берет дагы бай бол, бар бол, миллионер бол деп бакырышат. А адам бол деген сөздү унутулуп койду. Унутуп койгондон кийин демек адамдар майдаланып калды. Эми мындай да кай. Ошол совет доорунда биз да жашап калдык. Биз дагы балалыгыбыз, жаштык курактарыбыз. Ошондо кичинекей филотон чыкса дагы, же болбосо бир өкмөткө, коомдук ишмерлерге айтылган сын болсо дагы, ошол жеринде текшерилип, анан ошонун жыйынтыктары кайра газета аркылуу коомчулукка билдирилип турчу. Абдан күчтүү эле. Жанагындай жасалап, өздүк делаларда жазылып дегендей ошондойлор эле. Мунун баары бизде өткөн күн болуп калды. Эми ушундай сиз ошол совет доорунда жазуучу болдуңуз, Интергелпо деген романды жазып, дүңгүрөгөн бир атак даңкка ээ болдуңуз. Ошол чек элинен жазып келген бизге жардамчылар жөнүндө, Интергелпо жөнүндө. Анан ошентип турган учурда мезгил өттү, анан 1990 жыл келип калды. Биз эгемендүүлүккө өтүп калдык. Ошол эгемендүүлүктү кандай кабыл алдыңыз? Ошол мезгилдеги сиздин сезимдериңиз, уйгутуйгу кабылдоолоруңуз кандай болду? Эгемендүүлүк алгандагы биздин өзгөрүштөрдү сиз кандай кабыл алдыңыз? Эми мен коммунист, азыр да коммунистмин. Коммунист катарында бизде өзүн мурунку жетекчилерибиздин чыккынчылык жолу менен жанакындай совет мамлекетинин урап кетиши өтө бизге элибиздин трагедиясы болду. Анан жеке эле Советтер Союзу эмес, бүтүн башка демократтык өлкөлөргө дагы катуу таасирин тийгизди. Ал эми айрыкча биздин 15 республиканын ичинен биздин республика малынан 15 миллион малынан завод фабрикасынан баарынан ажырап отурат. Мына биздин жанакы алгачкы биздин президенттерибиз дагы алар дагы ошо али тажрыйбасы жок. Али эстекеси мындай бир элди башкаруу жагынан тажрыйбасы жок, билбегендиктен мына ошол абалга алып барып койду. Бирок агай, ошого карабастан көптөн бери самап келген эгемендүүлүк, көз алдынча мамлекеттүүлүгүбүзгө ээ болгондун мындай оң жактары кайсы болду деп, же баардыгын эле жоготуп алдык деп кейибизби? Жок, эми мындай өзүбүзчө болдук, эгемендикке келдик дегендей мындай болдук. Өзүбүзчө эмне кааласак жасап атабыз. Советтер Союзунда Москвадан эле ушинтип көз кармап каранды болуп турчу элек деп атпайбы? Эми ал убактагы тартип ошол болчу. Анан ал убакта биздики деле эми баягы республикабыз банакы быйыл мына социалисттик революциянын октябрь революциясынын 100 жылдыгы болуп атат. Биз кыргыз эли
kalp etkanım olup 70 yıl içinde önü vestik, ayağı dürküle vestik. Anam giyin canakı, egemendikü aldık degen uçur. Da el kayra canakın tıp bolgun jetken nersesinin barınan acırap kalganı bol alibekte doğru emes bolu. Anam giyin eme. Eme öteriş öttü. Ötüp ketkenden anday bolgondan giyin eme. Elibiz bayağı ilgeri ümit menen jaşagana geldi. Ümiti güçtü. Oşonu menen kayra bir. Ордуубузга турабыз, оңдойбуз деп үмүт менен, илгери үмүт менен, зор үмүт менен, ишеним менен. Кой, мындай болот эми. Дешип ошол менен эми бу акыркы 6 жыл биз үчүн жакшы эле жыл болду. Ар кандай жылдар болду. Жанакындай бир 13 жылда кан төгүлөр болду. Ошонун аркасы менен ошол 10-чу апрелдеги окуядан улам анан bu okuya oncağına odarılıp hazır 6 yıldan beri kalp etkaminin böyle bir şakşeli oldu. Daha bir meselege sizden gönlünüz durayında atan da bu yıl aktar yöntesinin 100 yıldığı. Anan daha bir kargaşalı mezgil 1937 yıldığı репрессиянын 70 жылдыгы болуп атат да быйылкы жылы. Ушул сиз жараң катары ушул көптөгөн ушул жазуучулардын дагы репрессия болгон башынан кечирген адамдар менен жакын жүргөн замандаш адамдар катарында ушул репрессия жөнүндө сиз эмнелерди айта аласыз? Эми репрессия жөнүндө правдага чыккан илгери чыкты 46 жылдарда 40-чы жылдарда эле чыккан булар жөнүндө. Бу Ежов деген өлкө башына келип Сталиндин баягы ишенимине кирип алган дагы бүтүн ар бир республикага ар кандай бир элди Советтер Союзунан мыкты чыккан жарандарды жоготууга жумшаган экен. Бизге Лоцманов, Ивановтор деген келген экен. А Лоцманов кантип келген? Украиналык мына граждандык согуштун баатырын өлтүрүп туруп вокзалдан анан ошонун документи менен биялга келген Лоцман деп. Анан кийин 36-39 жыл баягы келип туруп Ивановтор келип далай биздин жарандарыбызды бир топ жок кылып жиберген да болбогон жерден жалган жалаа менен. Анан кийин ал жерден Сталин жиберген атайын эле бизди биринчи секретарлыкка жиберген адамды бир жылдын ичинде жок болуп отурбайбы. Мына бизде ошондой чыккынчылар болгон. Анан кийин ошо Лоцмановдун окуясы кызык болгон. Лоцманов депутат болуп шайланат. Депутат болуп шайлангандан кийин известияга чыгат да. Известияга чыккандан кийин украиналыктар да көрөт. Анан кийин айтат, Украинанын бир кыштагында экен анын баягы Лоцмановдун жесири. Ошондо кызы 4 айлык кыз экен, 14-пө 15-ке чыгып калган экен. Анан кийин айтып турбай, сенин күйөөң тиги Кыргызстанда турбайбы, депутат турбайбы. Мына Лоцманов деп жүрөт. Ишенбейт, койчу, койчу, мына. Ал аякка качып кетип, анан кийин аяктан аялап туруп, ошенткен турбайбы деп, анан кийин муну СКга жазат. Борбордук комитетке жазат, Калилинге жазат. Калилин таң калып анан сүйлөшөт. Ошо жерден сүйлөшүп отуруп анан аны алдырып, анан Лоцмановду алдырып анан беттештирет. Көргөзөт акырын. Сенин күйөөң болсо азыр тааныйсың, ары бери чыгат, карап тур дейт. Карап турат, айтат, бул менин күйөөм эмес дейт. Анан шап ошо жерден кармап, анан кийин эч кимге билгизбей, туйгузбай туруп кармап, калган нерселер да ошондой болгон экен. Ал эмес шолоктур ошондой жогото турган болгондо Сталин алып калган экен. Көп нерселер болгон экен. Ошондой нерселердин баарын кармап отуруп, жалпы республикалар боюнча. Анан кийин Эжопту чукулунан чогулуш болуп, чукулунан пленум болуп туруп, Эжопту профсоюздардын жогорку советине алып келип, төрагасына шайлайт. Анан кийин баягыларды алып келип туруп,
лоцмандар тиги улардын барын. Эми ушундай туура эмес саясаттан көп элдер азап чегип калды. Азап чеккенде анан кийин карабайсың. Эми жаңгыз Сталин. Кайсы бирине жетет? Сталин, анан Сталин жоготту. Сталиндик репрессия деп аттарын ушинтип коюп атышпайбы? Туура эмес нерсе тарыхта бар. Бул жөнүндө Сувалиттин өзүнүн китебине жазды. Кайсы 6-чы томунда, 7-чи томунда бар. Кадимкидей сонун жазган. Эми муну ушул газетага биз. Демек сиздин оюңузча баардык эле репрессиянын курмандыктары үчүн Сталин күнөөлүү эмес. Күнөөлүү эмес. Инакы ижоп, ижопшина деп айланат. Мен сизге бул жерден кошулам. Бир жагына мындай да. Мен да ушу Шолохов жөнүндө окуп калгам. Бир журналда Шолоховду ушинтип эл душманы деп камакка алганын атканда ал качып келет экен. Дондон качып келип, анан Сталиндин приемныйына кирейин десе Сталин жок болуп калат. Анан мейманканада жатып, анан кийин абдан капа болуп, анан ичип анан кийин Сталинди күтүп атат экен да, анан бир убакта звонок болуп калат экен, Сталин келди, сизди кабыл алат деп. Анан башын тиги крандагы сууга жууп оңдолуп алып, анан Сталинге барат экен. Анда Сталинг ал киши түзгүрчү да, түзгүргөн улуу жазуучу катарында. Анан барса ушундай, мени ушинтип камакка алабыз деп сиздин буйругуңуз менен ушундай дегенине мен качып келдим десе, анан тиги киши таң калып, анан кийин ошол жерден анан телефон чалат экен. Анан телефон чалгандан кийин анан андай иш болгон эмес, Шолоховду камоо деген болгон эмес деп, анан кийин аны бошоткондугу жөнүндө, андай сөз болбогондугу жөнүндө айтат экен да. Мен муну менен эмнени айтайын деп турам? Маселен, ошо баардык эле Сталинге окшо, ой тиги Шолоховго окшо Сталинге жете берген эмес. Бүгүн кыргыз коомчулугунда интеллигенттер барбы? Мындай купулуңузга толуп бизге өрнөк боло турган Кыргызстандын тарыхында интеллигенттерди кимди айта алат элеңиз? Азыр мурунку доордогу интеллигенттердин баары көбү эле, баары тең купулга толо турган, өлкөгө өмүрүн берген адамдар, элге жакшылыгын арттырган, тарбия берген адамдар, керек болсо башын сайып койгон, ошондой ушундай Жусуп Абдрахманов мисалы үчүн, Төрөкул Айтматовдор кече эле кийинки эле Масалиевдин тушунда дагы интеллигенттерибиз мыкты, таза интеллигенттер. Мисалы үчүн ага тарбиядагы, тазалыктагы улуу муундан кичүү муунга аба менен суудай болуп өтүп туруш керек. Улуу муундар өрнөк болуш керек. Бүгүнкү күндө улуу муун менен кичүү муунун ортосундагы байланыштар жөнүндө эмне айта аласыз? Байланыш барбы? Байланыш азыр үзүлүп калды, болбой калды. Себеби мектептен баштачу, бала бакчага алып барып, мына береки ата мекен согуштун атасы дегенде мындай айтып берет деңдер. Анан кийин мектептерде, жогорку вуздарга келип, ошолор менен сүйлөшүп, жаштарга тарбия берчү. Анан кийин эл дагы, жетекчилер дагы алар менен сүйлөшүп, ой аксакал деп алардын дагы кичинекей пикирин угуп ошентсе турган. Азыр андай болбой калды. Себеби жанакы акылдашканда акыл ошуп ырыс чугушат дейт, кыргыз айтат. Акыл ошуп ырыс чугушат дейт. Андай үчүр азыраак болуп калды, болбой калды. Анан кийин азыр мен сүйлөсө ошо жогорку биздин журт башына келген адамдарыбыздын баардыгы нарктан, салттан калып калды. Мен ушинтип ал ачык айтам. Нарк да салт деген сөздү азыраак болуп калды. Ушул жагынан кемчил болуп атат. Себеби нарк менен салт ар кандай мыйзамдан бийик турат. Анан кийин өлкөнү бай кылабыз, экономикалык жактан өстүрөбүз деп атат. Ал эми жан дүйнө бай болмой туруп, жан дүйнө адамдардын аң сезими илгерилебей, мындай тазарбай туруп, ал коом иш убакта ал качылбайт. Эң биринчи жолу биз коомду, элдин аң сезимин, жан дүйнөсүн агартып көгөртмөй туруп эч болбойт. Антпесе ошон үчүн бизге мамлекеттик бир ошол идеология деген сөз берет. Элдин айрыкча бир кыргыз калкынын байыртан бери келаткан, мурас болуп келаткан закондордон дагы бийик турган жана нарк салттар керек. Окуй элдин жүзүн кантип карайбыз, уят эмеспи деген уят керек. Уят качканда дагы болбой калат. Мына жоого чыкканда баатырлар көбөйөт дейт.
Napsı kaçkanda cakırlar göbeğe. Napsı kaçka bol bayağı. Anan giyin. Abir kaçkanda kınaklar zıkıldayt. Arnamız kaçkanda aksındık tukumdayt deydi. Dalde persin de atbaya aksın. Aksının deydi altı deydi altı yolu. Büyüp altı yolu. Anan giyin öyle de be. Akılmandan sorağın eken o türü göbbi, ölü göbbi. Yemi ölü göğrağında türünü biliyorsa onu aşık degen eken kandayca. Yemi erte türüp, erte tanrı tozup, günde murun tozgan adamlar böyle koşulur içine var. Birok ölü göteti adamlar göp deptir. Akandayca sözünü öldürgün, özünü öldürgün. Antınan cangan adam sandan kalgan. Ant verip koydu. Şenimden getken, takdir vergen ömürden murda acalı çetken. El gezalalı tiygen, tavutta jatkan ölüktün kepinin giyge. Senin atan ışınday bolçu degen sözdü giyin ki okum tokunun başını yüge. Eldi cürgen aldak arvap al türülü açar bak. Cüret bırak türülü açar bak. Bana canadı ölü adamlar degen. Uşular bolat dep akılman aytkan eken. Mana şunday adamlar yanakı sözünün tangan. Munday adamlar sine basın dolup kılıp anan giyin uşulur. Munday bir mayda kızmat deyinde emda kızmatka gelip kalganda anan karapayın mel yanakınday var geyip atpayı. Anan giyin ay jakşı olsun, munday olsun de anan yemi jakşı, jağdan jakşı olup gelip tabız de elkisine tınçıp Ошентип аткан учур. Мындан ары эми жакшы болсун дейбиз. Ага, мындай дейми. Эң башкы маселе бүгүнкү күндөгү чоң көйгөй бул жаштарды тарбиялоо. Жаштар биздин келечегибиз деп келебиз да. Анан ушул жаштар буга чейинки бир канча замандарда деле ушул тарбияланып келген. Бүгүн дагы тарбиялап атабыз дейбиз. Ушу мурунку менен кийинкинин ушу жаштарды тарбиялоо багытындагы маселелер боюнча эмнени айта алат элеңиз? Мисалы үчүн бүгүн жана тирүү өлүк болбой, өмүрү өрнөк болгон адамдар менен тарбияласа дегенди айтып атасыз да. Анан ушул жаштардын тарбиясы боюнча сиздин ойлоруңуз, пикирлериңиз. Эми акылмандан сиз муну бүгүн эле ойлоп аткан жоксуз, дайым ойлоп жүргөн маселеңиз. Эми акылма, бирөө акылмага келип дак отуруптур. Ой, мен укмуштай баалуу сөздөрдү айтам, акыл айтам. Балдарым башка. Эми тетиги эчтеке айтпаган дыйкан тым баласы жакшы болуп атат. Бу эмне? Эй, дыйкан дыйкандын унчукпай коюп турганы ал жүргөн турганы менен кыймыл аракети менен талага барып тер төгүп келип терди менен баласын багып атат. Күндүн нурун алып келип балдарга дүн жүрөгүн жылытып атат. Ошол балдар көрүп турат атасы кыйналган тигинде. Анан мен да ушундай болоюн деп балдар ошентип. А сен укмуштай акылдарды айткансың, китептерди окугансың. Бирок тескери тарбия берип койгонсуң дейт. Башка жорук жосунду көргөзүп койгонсуң дейт. Куш уяда эмнени көрсө ошону алат деген. Деп ошентип айтканда, дебек азыркы күндө атасы атенеси дагы акча дейт, баласы да акча деп атат. Кичинекей небереси дагы ата канча акча алып келдиң акча деп атат. Мына акчага кул болуп тарбия могу жагынан ооп кетти. Кантип оңолобуз эми? Эми акырындык менен оңолобуз. Себеби бул тирүүдөн түңүлбө дейт. Кыргыз эли азыр ойгонду. Ойгонуп калды, ушуган кубанып атам. Жаштарыбызга кубанып атам. Себеби мына автобустарда орун бошотот. Сырттан киши келесе деле отуруп алган эме тура калып атат. Карачы, эмне деген сөз? Абдан анан кийин жаштарыбыз ата бата берип коюңуз дейт. Бата сурап, сөз сурап калды. Муну эми акырындык менен бул тарбиялан. Бул иш бата эле бүтө койбойт. Бардык жакшы нерсе акырындык менен жүрүп отургандагы анан кыргыз айтат, эй тирүүдөн түңүлбө деп. Анан бул качан болот эми жакшы иштер деп акылманга айтканда, эй балам болот да дептир. Анан эми кайсы убакта болот десе,
болот та деп койуптур. Ал кайсы убакта болорун айтпайт. Бирок айтат. Болот. Себеби түрүлөргө сөз үйрөт, бөлүүлөргө чөй үйрөт дейт. Мына кыргыз ушундай философия менен жашаган. Агайым, ушу сиздин айтып атканыңыздын баары тарбия санжырасы деп айтсак да болот, дейм. Ушул кыргыз эли санжыраны абдан аздектеген эл. Ушул санжыра боюнча, санжыранын бүгүнкү күндөгү мааниси, келечекте муундарга санжыраны өткөрүп бере алсак, ошонун пайдасы канчалык болушу керек? Болобу деген ойдосузбу? Абдан жакшы. Санжырадан үзүп койсок кандай болот? Эми жакшы суроо берген, маанилүү суроо, абдан чоң маанилүү суроо эме. Мен педагог катарында, илимпоз катарында ушул ойлорду жакшынака уюштуруп аткан экенсиң, бул жакшы. Санжыра кыргыз элинде байыртан бери бир тарых болуп келген. Эл менен элди бириктирген, элдин түпкү тегин изилдеп кайдан чыккан? Ошо анан кийин укум тукуму кандай? Кандай жердин укум тукуму? Ой, баланча эл. Эми кайсы эл бул? Бул арык эл дейт. Анан кайсы Кыргызстандын кайсагына барсак дагы, барса арыктан киши барбы дейт. Эмне бул? Учактардан. Эмне себептен? Арык ата бүтүн элге жарыгын чачып, бүт кыргызга аркан жакшылык кылган экен. Ошон үчүн арыктан киши барды. Анан кийин арык урусу. Анан арык урусун изилдеген, башка уруларды изилдеген, урулардын мыктыларын айткан, уруу менен уруну баягы жакындаштырган. Анан кийин санжыра мына ошого керек болгон. Аны айткан кишилер, куймак улактар болгон. Эч убакта мындай билими болбосо да куймак улак куюу болгон, ошогон дилим берген. Дитим бергендер куюу болот. А дитим бербесе, дитим билбесе. Өз санжырасын билген адам болуш керек. Өзүн уруктуган, анткени ал ошол жаман иштери менен ошол урууну уятка калтырбайын деген жол көрсөтүп турат да, туурабы? Чоң мушти. Мында чоң философия да. А жөнөкөй эле бир иш эмес айтып коюш. Жок. Кой баланча жерден турбайбы? Баланча элден турбайбы? Анан кийин ай биздин элди уятка калтырба дейт. Сен тияка бардыңбы? Намыс алып кел дейт. Сен акча таап келбе, намыс таап кел дейт. Кеп ушундай болчу. Эми ушуга байланыштуу ага, бүгүн эми урулук жакындык, урулук санжырадан дагы мамлекеттер аралык, улуттук аралык санжыра болуп калды десек болот да. Мисалы үчүн бүгүн чет мамлекетте балдарыбыз жүрөт, чет мамлекеттен бизге келип атат. Ошолордун баардыгы ошол улуттун өкүлдөрү катарында, ошол улуттун паспорту катарында бизде жүрүшөт да. Анан ушул улуттар аралык байланыш, улуттар аралык мамиле, ушунун келечеги, ушунун мааниси жөнүндө эмне айта алат элеңиз? Бул эми Советтер Союзунда деле интернационалдык достук деген бир чоң девиз менен жашадык да. Анан кийин мисалы үчүн ал учурда дагы баягы 15 союздук республика болгондо мой адрес Советский Союз деп коюп эле таможнясы жок эле кете берчү элек. Баардык жер өзүнүн катарында болчу. Бүгүн кичине чектелгендик болду. Бирок ошого карабастан биздин мамлекет ачык болуп, башка мамлекеттер менен дагы байланышты түшүп атабыз. Бул ынтымак, ырыскерликтин келечектеги бир масштабы кеңейип атат да. Ушул канчалык даражада бүгүнкү күндө сизди канааттандырат? Анан ушул деги эле керекпи? Бул сөзсүз керек. Бул жек эле бир республика эмес, бул дүйнө элине керек. Маркстин айтканы бар: бүткүл дүйнө пролетарлар бириккиле дейт. Эмне дейсиз? Кыргызда дагы айтып атат: түндүгүбүзгө түмөн эл батсын, түркү эл бир казандан даамтасын. Экөөнүн мааниси бир, көрүнбөйт бизде. Демек биздин кыргыз эли дагы түндүгүнө баардык элди батырып туруп анан чоң мамлекет болгон. Мына кийинки учурларда мурунда эле бул коммунисттик духта бизди чындыгында биздин эл интернационалдык духта жашаганбыз. Алып калбайтка менен болобу дегенде эми дагы жок болчу. Эми азыр дагы ушул айрыкча ооруки 6 жыл ичинде бир жакшы иштери болду. Дүйнөлүү мындай байланыш болду. Жанакы Алтай цивилизациясы деди, бул дүйнөгө эң чоң маанилүү болду. Эмеге болду? Маанилүү болду. Тарбия бере турган иш болуп калды. Анан биздин улуттук
жанагы салттарыбыздагы көтөрүлүп чыкты, Манас көтөрүлүп чыкты, көчмөндөр ойнуу көтөрүлүп чыкты. Мунушунун баардыгы чоң иш. Эми ошону жанагы өлкө башчыбыз көтөрдү, калп айтканым бул жагынан чоң эмгек жасады. Дүйнөлдөрүн ынтымактуу, бирдиктүү жашоосуна шарт түзгөн бир факторлор болуп калды дейсиз. Анан сыймыктанып калды алар. Алар да кызык болуп калды. Ой, биз дагы улутубуздун сыймыгын көтөрбөйбүзбү деп. Эми көрдүм. Биздин мамлекеттин сыймыгын көтөрбөйбүз деген бир сөзгө келип калды. Ойгонуп калды. Алар да жөн эле байлык эмес, акча эмес, басып алуу эмес. Алар башка жагына өтүп кетти. Мына жаңы нукка коомду, коомдун агымын жаңы нукка бура турган бир мындай бийик ойлор керек, бийлик иштер керек. Ага, эми бир чоң сөз бар. Ата мекенди сүйүү деген. Бул баардык мезгилдерде, баардык доорлордо адамзатта жашап келе жаткан бир сезим. Анан ошол ата мекенди сүйүү деген түшүнүккө эмне кирет? Мисалы үчүн мезгилдин доорлордун алмашуусу менен ушул түшүнүк канчалык даражада өзгөрүүгө же болбосо бир жаңылганууга дуушар болдубу сиздин мезгилдерде жашап? Бул ата мекен эмнеден башталат? Ал үйдөн башталат да. Бири бирин сыйлоо, ата энени урматтоо, анан кийин аны ардактоо, анан кийин жакындарын, бир туугандарын сыйлоо, анан бир тууганан ашып ар жак элди сыйлоо, анан кийин ошонун баардыгы ата мекенди сыйлоого жатат. Элди сыйлаган эл ата мекен. Элди сыйлай алган киши, элдин оозуна кирген киши ата журтун сыйлаган киши болот. Кеп ушундай болуп атат. Анан ата журт патриот деп кыйкырып коюп, ал элди сыйлабайт. Көчөнүшүп турган кишиге салам айтпай атат. Ага, эми акыркы бир суроо болсун. Сиз ушул Батакөй чал деп элге бата бергендин үлгүсүн жазып жүрөсүз. Асыл ой берметтерин, элдик философияны чогултуп, кайраны өркүндөтүп, өзүңүздөн кошуп сататынакай чыгармаларды элге таратып жүрөсүз. Анан кийин мынабиреки биздин кыргыз элинин тарыхында улуттук коштондук кыймыл жөнүндө көптөгөн эле чыгармалар жазылган. 16 жылда көтөрүлүш боюнча ушул 80 жаш курагыңызда ошол 16 жылкы көтөрүлүш боюнча өзүңүздүн кайталангыз бир жакшы азат көчү деген романды жаздыңыз да. Ушул романды жазууга сизге эмне зарылдык болду? Кандай иштедиңиз өзүңүздүн чыгармачылыгыңызда? Анан ошол сиздин чыгармачылыгыңызда бул романдын орду кандай? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Эми бул чыгарманы көп жыл мурун баштагам. Советтер Союзунун учурунда деле баштагам. Айрым бир макала катарында теолор жөнүндө жазып жүрдүм. Анан бул ошол убактагы көтөрүлүш жөнүндө үркүндөп китеп чыгарды. Ал үркүн бул Кытайды көздөй качкандар, үрккөндөр жөнүндө жазган да, үркүн. Үркүп кетти деген сөз эле. Анан кийин ал мунт, башы мунт болгон. Мунт кайдан чыккан? Аны ошолордун барын барып келген, Кытайга барып келген 300 жакын колонизаторлор дезүүсүнө каршы бунт дегенди мунт деп кыргыздар көтөрүлүш чыгарган да. Көтөрүлүш жөн бунт, бунт абалы шайтан кыргыз дегендер мунт деп койгон. Мунт жылы төрөлгөн деп. Ал эми ошол убакта эмне болгон? Капитализмди ошо Россиянын ошону чет жакасындагы элге жакшы карабай койгон. Ошондо элге жанакындай салыгын көп салган, тияк тыягын оорчулук келген. Ошондо мунт болуп калып отурбайбы? Анан кийин бул жөнүндө кандай китепке жазылып калганы бүтүн бойдон баягы көтөрүлүш болгон. Ошондон элдин кырган дегендей мындай деген сөздөр көп экен. Анан кандай болуп калды? Мен да издеп көрөйүнчү деп анан кийин ошол убакта бизде бир неме берип калды, тапшырма. 18-нчи жылыкы коммунисттер табасыңар деди. Бизге ошондо айтчу, ушулар жазгыла деп. Анан 18 Пржевальскийде биринчи жолу коммунисттер партиясы түзүлгөн 18-нчи жылы. Ошолорду менен барып сүйлөшпөдүм. Ошолор менен барып сүйлөшкөндө анан ошол убактагы ошол убакта кандай болгон, көтөрүлүш кандай себептен силер билесиңерби десем,
Билбеген деш дейт. Кандай болгон? Бул эсер партиясы күнөлүү деди. Эсер партиясы биздин кыргыз менен орустардын ортосунан от койгон деди. Анан кийин биздин өзүбүздүн жергиликтүү байбыз. Жергиликтүү тиги тияктан жиберген, Россиядан жиберген өкүлчүлөрүбүз бир жерде иштеп турган Иванов сыяктуулар бүтүн булар мас дейт. Кумарчы дейт. Башканы билбейт дейт, элди билбейт дейт. Мына шундан болду деди. Анан кийин байманаптар келип аларга көшөкөр кылып, анан кийин кошомат айтып, анан кийин аларга кичинекей акча беребиз деп, анан ошо налогту ошолор байлар эки эсе кылып көбөйтүп жүрүп. Көбөйтүп жиберген дейт. Аны биз билебиз дейт. Ошондон улам чыкты дейт. Анан мыктыларын актымызын өлтүрүп турула деген эсер партиясы айткан дейт. Төрөлөргө айткан дейт. Эй, силер бул жерден келдиңер. Эми бул жерде балдарың өнүнүп өсөт. Анан жерди кайдан аласыңар? Кыргызды кыргыздар тоого сүргүлө. Акырындык менен жогото бергиле дегенде эсер партиясы болгон дейт. Ошолор жасады дейт. Мына эки күрөштүн башына отту чаккан ошолор дейт биринчиден. Анан кийин эмгек партиясына киши бер десе, анан кийин алардан кыргыздар түшүнбөгөн кыргыздар сурайт экен да алардан. Сураса, ой, алар сенин балдарың барын өлтүрөт, тияка барат деп отуруп, анан кийин түшүнбөгөн кыргыз ошондон дагы курчуп кетти дейт. Анан Англияда, Кытай. Кытайда Англия басып турган дейт. Ошо жактан бияка молдолор жиберди. Молдолор келип кадимкидей, ай, орустарга казабат кылгыла, бул капырларды жоготкула, тигиндей мындай деп алар болду дейт. Мына ошондой болуп отуруп, ичара анан ошондой болуп отуруп, анан кийин жанакынтип логлоп чыгып өзүнүн өзү эл могу жактан кыйын болуп калды. Орустар ушинтип айтпады. Орустар бизде дагы ошондой болгон дейт. Эки жаат болдук дейт. Биз дагы баягы подполдук коммунисттер бар экен. Ошолор биз каршы турганбыз дейт. Бирок ошондой болуп анан Азат көчүндө ушулардын баары ушуларын көргөздүм мен. Анан кийин өзүңөр баа бердиңер эми. Башкача айтканда бир эле жактуу эмес, орустарды эле күнөөлөбөстөн сиз алардын арасында кыргыздын коомчулугунда дагы күнөө болгон. Күнөөлүү болгон. Эми коомчулук менден деле күчтүүлөр изилдер, бирок мен жанакы биринчи коммунисттерге таянып жанакы Россиянын ичиндеги аппаратынын ичиндеги былыкталып чыкканмын. Алып чыктыңыз. Же болбосо тарыхта кыргыздын тарыхында жок. Мен эч ким тапкан эмес. Мен ушул жагынан кичине бир аз эме алдым да анан баягы кыргым болду албетте. Себеби өзүбүз тийишип алдык, анан кийин болбогон нерсени кыргым болуп калды. Рахмат агай. Эми кыргыз элине, жалпы эле дүйнөдөгү адамзатка сиздин аксакал катарында тилектериңиз, каалооруңуз? Эми албетте кыргыз эли биздин элибиз илгертен бери байыртан бери эле ошол эл мындай баскынчылык жагында өз мындай болгон эмес экен. Жанакы өзүнүн батасынан көрүнүп туруп атпайбы? Түндүгүбүзгө түмөн ээлип атсын, түркөйү бир казандан даам тассын дейт. Мөңгүбүз эрибесин, ырыс ыйманыбыз кеңейбесин дейт. Анан кийин элдин достугу ошондой жатып атат. Анан мөңгүбүз эрибесин деген жалпы бүгүнкү тил менен айтканда кыргыз эли байыртадан эле толеранттуу экен да. Эми ошондой бир канча эме болгон экен да, сел жүргөн экен. Анан мөңгүбүз эрибесин деп атпайбы? Азыр мөңгүлөр эрип канча өлкөнү басып атат. Анан ошол эл, ошо кыргыз элинин көрөгөчтүгү, акылмандыгы. Анан мен гректердин акылмандыгы менен салыштырып көрдүм. Баары эле бирдей экен. Себеби буларда катташ болуп турганда, элдин арасында катташ. Кытай менен баары менен катташ болгон, акылмандары баарыныкы тең бирдей болгон экен. Ошол кыргыз элибиз ошол жагынан жалпы журтка, жалпы элге каалаган жакшылыгы бар. Жалпы элдин баарын тең бирдей көрөт. Өз жүрөгү ак. Элди ким болбосун, орус болбосун, баары келип койнуна азыда келип, кыргыз эли мейман десе элекен деп эле
келип, ассалам алейкум деп сөздү айтып койсолар, ой, ассалам алейкум айтып атат, жакшы кишилер турбайбы деп атпайбы. Ачып берип атат койнун. Жүрөгү ачык. Жүрөгү ачык. Анан баягы кичинекей алар айтандык кыла турган болсо, акырын билгизбей туруп жазасын берип коет. Эми бул балбан жомарт эл ушундай болот. Бир жолу кечирет, унчукпайт, экинчи жолу унчукпайт, үчүнчү жолу унчукпайт. Анан акыры чекине жеткенде анан тиешелүү жазасын берип коет. Тиешелүү өзү жыйынтыкка келип коет. Эл өзү жыйынтыкка келет. Мына ачейин жүрө берет. Ушундай калкыбыз. Анан тынч, момун, карапайым, жөнөкөй. Каалоолорубуз эми, каалоо тилектерибиз. Каалоо тилектерибиз эми жалп берге берген батамды берип коеюн ошолден. Омин. Башыбызга бак консун. Мекенибизге кут орносун. Түндүгүбүзгө түмөн эл бассын, түркөй эл бир казандан даам тассын. Мөңгүбүз эрибесин, ырасыйманыбыз кемибесин. Кардарыбызга касиет бүссүн, жаштарыбыз калк намысына түссүн. Өрүшүбүзгө мал толсун, өндүрүбүзгө дан толсун. Өнө оюбузда ырыс ыйман болсун. Тилегибиз тегиз болсун, ырыскыбыз толкуган деңиз болсун. Ой максатыбыз эгиз болсун. Жаштарыбыз илим билим учуна чыксын, ата баба мурасын ыйык туссун. Жаздай гүлдөп, күздөй мөмөлөп, айран сүттөй көлдөп, абийир ыйман сересинде төрлөсүн. Бактарайдын базарында болсун, ар намыстын мазарына консун. Акыл ойдун жигери болсун, ата журттун тиреги болсун. Карыларыбыз аяры болсун, жаштарга бата бергенге даяр болсун. Каада салтты калкка жаяр болсун. Акыл ойдун булагы болсун, көчүбүздүн чырагы болсун. Узак өмүр жаш берсин, улутту билер баш берсин. Көч башы көсөм болсун, көп жагынан өсөр болсун. Эл аман болсун, эл ичинде боорубуз бүтүн, башыбыз аман болсун, берген батабыз кабыл болсун. Оомин. Айтканыңыз келсин.